Элдик медиа, баарына сөз беребиз. Өлкөбүздөгү менчик телеканалдардын бири аркылуу Баймабай өзүнүн коомго, жашоого жана динге болгон көз карашын айтып келген коомдук ишмер Арстан Алай ушул эле бир менчик телеканалдардын бири аркылуу Турсунбек Бакир уулуна карата болгон өзүнүн ачык ой пикирин айткандан бери интернеттеги социалдык баракчаларда ушул эки адамдын ортосундагы бир кызуу талаш тартышка жем таштагандай болду. Мына бүгүн биз Элдик медианын студиясына эки мырзаны тең чакырып, ошол сөз эмнеден улам келип чыккан жана деги эле көз караштар кандайча туура чечилиш керек жана ар кимдин өзүнүн ою өзүндө калабы деген сыяктуу бир пикирди сүйлөшөлү деп чечтик. Саламатсыздарбы! Элдик медиада «Элдик талкуу» программасы. Ал эми мен жогоруда айтып кеткендей, эки мейман бар. Алардын бири үчүнчү чакырылыштын депутаты, туңгуч акыйкатчы, Эрк партиясынын төрагасы Турсунбай Бакир уулу, ошондой эле коомдук ишмер Арстанбек Алай. Саламатсызбы! Жогоруда айткандай, агай, ушул мусулмандардын дин аалымы Турсунбай Бакир уулу тууралуу, анын үй бүлөлүк, баягы жеке үй бүлөсү тууралуу кеп козгоп, ошол телеканал аркылуу бир кайрылганыңызды дагы бүтүндөй коомчулук күбө болду. Ал жерде эмне сөздөр айтылды жана жеке ушул адам менен каршылыгыңыз барбы же жалпы эле бир ушул адамдарга айткан сөз бул мырзага катуу тийдиби? Саламатсыздарбы! Ошо телеканалда биз ошо кыргыздын улуулугун, жаңы доордо кыргыз элинин оордун, ушул ааламдын, кудайдын оордун кыргыз эли аткарып берерин, анан ошонун ичинде аял, бул аялды кудай алсыз жаратып, бирок өзүнөн кийинки эле сыйкыр, ачкыч, керемет бергендигин, анан аялды кордобош керек экендигин, ушу жаңы доордо, алтын доордо аялдар алтын доорду кураарын, аялдын жан дүйнөсү жакшы жака өнүксө, өнүктүргүч, көрктөндүргүч, жаман жака өнүксө, жегич, ириткич зат. Аялдын жан дүйнөсү жакшы жака өнүксө, көрктөндүргүч, өнүктүргүч деп ушул жөнүндө сөз болуп келип, анан аялды кыргыз аалам катары баалаганын, ошол бейиш эненин таманында дегенин, кыздын кырк чачы улук деп, ошо улуулугуна карап төргө өткөргөндүгүн айтып келип, анан ошол мусулманчылыкта көп аялдуулукка жол берген адам катары, алган адам катары Турсунбай Бакир уулуну мисал катары гана айтып өткөм да. Анан бул кишини менен жакын тааныштыгыбыз жок. Өткөндө гана ошо тарых музейинин астынан биринчи жолу кол алышып учураштык, биринчи жолу мындай бетме бет көрүштүк. Анан Турсунбай Бакир уулу Жеке сиздин баягы адам катары эч кандай каршы пикириңиз жок? Каршы пикирибиз жок. Жөн эле эми ошол көп аялдуулук боюнча энени ошо ислам дининде буюм катары көргөндүктөн, анан ошол кудай катары өздөрүн көрүп алып туруп, анан талак берип туруп аялды айдап ийгени, кудай деле аялды антип айдап ийбейт. Эгер керек болсо, момун мусулман жакпаса, атын айдап ийсинчи, уюн айдап ийсинчи, 40-50 миң сом турган. Анан ушул жөнүндө сөз айтылып, анан мисал катары гана ушу Турсунбай акеге эле мындай сөз арасында айтылып өткөн. Негизинен эми баягы мусулманчылыкта көп аял алууга дин жооп берет, дин баягы уруксат берет деген сөздөр бар. Бирок ушул жерден Арстан Алайдын жеке сизди мисал катары алганына кандай көз карашта болдуңуз жана реакцияңыз алгач кандай болду? Бисмилля рахмани рахим. Эми мисал катарында алдым дейт. Мисал катары алганда такталган, тасталган материалдар же адамдардын жашоосунан фактылар айтыш керек да. Мен ошо таң калдым. Чындап эле, Арстан иним айткандай, экөөбүздүн ортобузда карамышык өткөн жок. Бул өзүнчө инсан, мен өзүмчө инсан, өз ордубуз бар коомдо. Арсланды ээрчиген адамдар бар, мени ээрчиген адамдар бар. Бирок ошондо өзүм фамилиямды угуп калып, анан үй бүлөмү туура эмес мындай фактыларын айтып атканда таң калып, мен да жооп бердим. Анткени баарына маалым, мен китепте ачыкмын, эч кандай менде секрет жок. Ошондуктан биринчиден, турмушка чыгам деген кызга кыргыз каада салты боюнча сарпай кийгизип, калыңын төлөп, мусулманча нике кыйып үйлөнгөнбүз. Анан энеси жашатпайм дегенде, мен кыйла күрөштүм үй бүлөм үчүн. Аны баары билишет, өзү да билет. Анан айттым, сиз киришпей эле койсоңуз болот эле деп туруп, кызыңыз экөөбүз бактылуу жашап атабыз, эки балабыз бар деп. Жок, уже квартира чечип бердим, үй маселе чечип бергенден кийин уже ойлору башка экен. Анан ыйлап келди аялым. Анан талагын бербесеңиз болбойт дейт. Бербейм деп туруп алдым кыйла. Башка сөз менен айтканда, муну Арслан текшерип эле ушуну айтып салып атат да. А так бул жашоодо муну Аллах күтүп турат, элдер билишет, жакын туугандарыбыз, аныкы да, мунуку да. Үй бүлө үчүн аяга чейин күрөштүм мен. Эки балам бар дедим. Талакты бербейм десем, акыры телефондон сурап сурап, анан сөз айтылып калды. Сиз да дейт, эгерде келин апаңыз дейт, сизди же келин десе, сиз апаңыз же келин дегенде апаңыз талашат элеңиз дейт. Мен айттым, жок, мен апам мындай эмес. Мен апам, кудайга шүгүр, дайыма айтчу эле: күйөө бала менен кызы урушуп кеткенде күйөө баланын тарабын алыш керек, келин менен баласы урушуп кеткенде келин тарабын алыш керек. Мен апам андай ишке барбайт дедим, анткени себеп жок деп туруп. Анан аргасыз сурагандан кийин талакты берген, бердим. Но бул ал сурагандан кийин, уже энеси жашатпайм дегенден кийин. А бул маселе боюнча эми жашатпаса, мен талак бербесем, анда бакыт сачылбайт да. Айттым, мейли, башка турмушка чыгып кет деп. Ошондой болгон бул окуя, аны баары билишет, бул гезиттерге чыгып кеткен. Ошондуктан мен өз каалоом менен эч качан эч кимге талак берген жокмун, кудайга шүгүр. Мен баары менен жакшы эле жашап атам, баарына үй сүй кылып берип, машина миндирип, бала чакалуу болуп, бактылуу жашап атабыз. Анан бул жерде мисалы айтканда, текшерилген фактыларды, эми ушактар көп да, ушул ушактар негизинде мен жөнүндө факт кылган, мени таң калтырды. Анан мен жооп берген мажбур болдум. Мындан кийин айтып кетейин, бул талак Аллах Таала эң жаман көргөн нерсе. Ошон үчүн бербейин деп аткан элем мен, аягы чейин турдум мен бербейин деп туруп. Ну бул жерде жаман сөздөрдү уккандан кийин кайненеден кийин, анан өзү да жалынып туруп алгандан кийин, ыйлактап, күнүнө апама токмок жеп атам, талагын бериңиз деп туруп бердим. Анан кийин кой, өзүнүн бактысын таап алсын деп туруп. Ошон үчүн мына дагы бир жолу айтам, Аллах күбө, талакты өз демилгемден берген жокмун. Кудайга шүгүр, мен алып берген үйдө жашап атат, мен алып берген машина минип атат, мен окуткан билим боюнча акча таап, үйдө бар жок калды, эчтекени алган жокмун. Бирок бул жерде сиз бир мисал айтып атасыз. Арстан агайдын айтышы боюнча, сиз беш алты аял алган экенсиз да. Аны эми агай айткан сөзгө таянып айтып атабыз биз дагы. Калгандары кандай болуп калат ошондо? Жок, бул сөздү мен да өткөндө сурадым. Арстан иним айтып атпайбы, өзү тарых музейде биринчи жолу кол ачты. Ошондо айттым, бул далил менен сүйлөшүш керек да десем, видеоңуз бар дейт. Андай видео жок. Мен кантип эле ушу алты аялым болсо, алты аялым бар деп айтам? Эгерде мен жазуучу, фантаст болсом, айтат элем, менде алты аял бар же дагы бирөө бар, аялым эсептеп жүрөт, Турсунбай акун сегизге чейин, 10го чейин жеткириптир. Мен айттым, аттарын айтып бергилечи, ушунда менен кыйын билесиңер экен деп туруп. Ошондуктан бул жерде бул менин жеке жашоом, мен шарият негизинде жашайм. Алла Таала төрт сена суроо бергениңиз туура, көп аялдуулук боюнча. Алла Таала эгерде тең карай алсаң, адилеттүү карай алсаң, экини ал, үчтү ал, төрттү аял дейт, аялды ал дейт, тегиз карай алсаң дейт. А бирок дейт, тегиз карай албасаң, бир аял менен жаша деп, ал жакшы эле көрсөткөн Ниса деген сүрөсүндө. Ошонун негизинде мен төрт аялдан эч качан ашкан жокмун биякта. Ошон үчүн төрттөн ашкан бул жалган ушактар булар. Ошондуктан мен айттым эле, сөздү тастыктап, далилдеп айтыш керек. Андай сөзүм эч качан оозуман чыккан жок. Агай, баягы чын чычалайт, калп камырабайт деп коет эмеспи. Чындыгында ошондой сөз айтылып атса дагы, балким, кандайдыр бир чындык үчүн чыркырап аткандырсыз же калп болсо, балким, камырабай айта берсин, дей берсин. Жок, болбойт. Анткени берет демексиз. Эгерде Аллах Таала Куранда көрсөткөн төрт аялдан көбүрөөк алсак же пайгамбарыбыз Мухаммад алейхисалам сүннөт катарында калтырып, ушул эрежени калтырганда ашыкча алып калсак, биз күнөөлүү болобуз. Анда биз чоң күнөө жасаган болобуз. Ошондуктан Алла Таала көрсөткөн жолдон чыгышыбыз керек эмес. Эгерде мага, мен көрүп турам жашоодо көп эле эркектер бүгүнкү күнү, кыргыз болобу, өзбек болобу, Кыргызстанда жашагандар акчасы көп, бешти, 10ду алып атат, бирок эч исламга мунун тиешеси жок. Анткени бул акча көптүгүнөн аялдын санын көбөйтүп атат. А эгерде чын дин менен жашасаң, төрттөн ашырбайсың. Айырмасы бар да. Азыр көп кыргыздар бар же өзбектер, көзүнө май баскан, алар аялды катар катарынан ала берет, акчасы көп. А бизде болсо жок, кудайга шүгүр, бирине ажырашуу кылбай кое бербей, төртөө менен жашай берсең болот, бирок тегиз карашың керек, тегиз. Элдик Медиа баардык социалдык баракчаларда болгондуктан, агай, ушул биздин көрөрмандарыбыздын дагы бир канча суроолору бар эле сизге. Анан сизге ошол Каныбек Тилеков деген мырза жазып атат. Ушул аял маселесине келгенде, ушу Арстан аял алай унчукпай эле койсо, айтпай эле койсо. Себеби дегенде, ал адамды билебиз жакшы, өзү дагы бир канча аял менен жашаган адам деген сыяктуу. Каныбек Тилеков айтат: Кытай уйгурларга дейт, өз жубайын өзү саткан деген ойлор бар. Эгер ошол чын болсо, өзүн кошо кытайларга салып бериш керек деген сыяктуу пикирин жазган экен. Ошол боюнча эмне дейсиз? Эми мындай сөздөр айтылып келе атат. Мен ошо келинчегим бешинчи класста окуп жүргөндө, мен тогузунчу класста окуп жүргөндө бир айылданбыз. Ошондон жакшы көрүп, армиядан келген, үйлөнүп, төрт балабыз бар, ошо менен жашап атабыз. Анан кытай уйгурга аялын салып берди деген эми бул бир майда бир сөз болсо керек. Мисалга, бул жерде берилип атпайбы, мына Турсун байке айтып атат: мен төртөө менен эле жашаганмын, эч кимди эле күнөөлөгөн жок. А бул жерде жазылып атат, мына социальный сеттерде: «Он женился шестой раз на девушке Баланчаева Баланча» депчи. Журналисттер. Мисалга да. Анан эми менин жанагындай аялын уйгурга алып бериптир деген сөз боюнча бир жерде кагаз же бир жерде подтверждение жок. Бул эми бир мындай майда сөз болсо керек. Демек, андай эч кандай өзүңүздүн ишмердүүлүгүңүзгө байланыштуу андай нерсе болгон эмес деп ачык айта аласыз, э? Ошол эле сиздин кайрылууңузда дагы, түз эфир аркылуу ошо кайрылууңуз боюнча сөз болуп жатат. Кытайдагы мусулмандарга баягы жырткычтык мамиле кылып жатканын баягы колдой тургандыгыңызды айттыңыз да. Ал жерде чындап эле, чын жүрөгүңүздөн ушул мусулмандарга ошондой аяосуз мамиле болуп атканына сизди баягы канааттандырып атабы? Ал жерде мындай болуп атат: өнүкчү мамлекет өнүкпөгөн жолду жабыш керек деп айтып атам да менчи. Анан Кытайда лагерь уюштуруптур. Мисалга, ошол динге терең берилип кеткен аялдарга, кыздарга, эрлерге. Анан ошо Кыргызстан журналисттери барды го, Ала Тоодон барды, НТСтен барды. Анан ошондо айтып атпайбы, мисалга, мен өкүнөм, ошо динде жүрүп балдарымды мектепке бербей койгонум, больницага тарбиялай койбой койгонум туура деп атат да. Ошол динде дегениңиз жеке мусулман динин айтып? Мусулман динин айтып атат аларчы. Анан бул жерде деле азыркы бүгүнкү күндө Сирияга Кыргызстандан кыргыздар кеткен жок, ошо динге кирип туруп анан кетип атат. Экстремизм менен балдар азыр түрмөдө жатат, алар да ошо динге кирип туруп, андан ары анан экстремизм болуп кетип атат. Ошондуктан бул баары бир өнүгөм десе мамлекет, ушул могу эски түшүнүктөгү ар кандай агым диндерге кирип алган адамдардын психологиясын окутуп чыгыш керек. Мына бул туура. Анан Кудай чын эле туура иш кылып атат, анткени бир мүнөз бир идеяга өткөрүп атат. Анан алар Кудайды сыйлады. Анан мынтип атат: мына ошо ажыларымбы, аалымдарымбы, молдолорумбу тансага салып, анан ант алып атат: силер мындан ары эч кимди окутпайсыңар, бирок диниңерди кармай бергиле деп атат да. А бирок сиз эфир убагында ошо мусулман дининдеги ар кандай түшүнүксүз агымдар деген фраза жок да, агай. Мейли, мусулман Азыр динин айтып атасыз айтсаң, эми мейли, агымдар. Мейли, агым эмес, такыр эле ошол мусулманчылыкта жүрдүк деген адамдарды ошол жерде окутуп атат. Ошол мусулманчылыкка түшүп кеттик деген ошо уйгурлар сүйлөп атат. Ошо кыздары деле, улуулары деле: биз өзүбүз туура эмес кылыппыз, өкүндүк, чын эле балдарды мектепке жибербей койгонбуз, больницага бербей койгонбуз деп. Анан эмнеге мындай болду дегенде, мамлекеттин аргасы кетип туруп анан ошону кылды. Эгер ал жер, ошол жерде мусулмандар болгон жерде аябай жакшы болуп эле, өздөрү менен өздөрү болуп эле, тартиптүү боло берсе, мамлекетке деле жеңил болот эле да. Анысы кандай деле, Кыргызстанда деле азыр ошондой ситуация болуп атат. Мына аны агым динби, ошол диндегиби, мына Сирияга кетти деп бала чакасын алып кете албай, алып келе албай жүрөт. Мисалга, ар кандай, эми билбейм, вера деген эми кандай түшүнүктө жана түрмөдөгүлөр деле ошондон чыгып атат. Бизде дагы ошо Бизде дагы улуулукка өтүш керек. Кысым болуш керекпи? Жок, кысым болбош керек. Бүгүнкү күнгө чейин мен мына доскамдагыны айтып берейин, окуп да берейин. Бул. Илип алганым баягы элдин эсинде калсын деген сөз да. Мына бул бүгүнкү күнгө чейин адам жаралгандан бери, ушу 21-кылымга чейин, бүгүнкү күнгө чейин адамзаттын аң сезими бүгүнкү күнгө чейин кудайга же ааламга жаккыдай өнүккөн эмес. Акыркы заман аталган, мына акыркы заманга чейин пайгамбардын осуяты болот деген туптуура. Акыркы пайгамбар Мухаммад деген да туптуура. Мындан ары пайгамбар чыкпайт, анткени адамдын аң сезими өсүп кетти. Акыркы заман, алтын доорго чейин пенделер сыйынган, чокунган, же мындайбы, же мындайбы, же мындайбы, диндер, ар кандай диндер, пир туткан пайгамбарлар, Муса, Исабы, жанагы Мухаммадбы же жана 124 000 деп айтылганбы, ошол учурдагы адамзаттын аң сезими ошол эволюциянын өсүүнүн багытына жарактуу болгон. Ал кезде адам сабатсыз болгон, караңгы болгон. Пайгамбарларга кудай өзүнүн купуя сырын, ошол кездеги пайгамбарга кудай, Алла, Аллах кадимки эле өзүнүн купуя сырын, акыреттин жүзүн, ааламдын жүзүн, адамзаттын дагы астыда жашоо жол жобосун аң сезимдин эң төмөнкү түбү менен түшүнүп берген. Азыр эмне деп атат кудай? Адамдарды, арбайлардын адамзаттан талабы, кудайдын, арбайдын адамзаттан талабы табигый илим алып, кени сөөгү жетилип, өзүлөрү периштелердин, арбайлардын ролун аткаруу керек болуп атат да бүгүнкү күндө. Ошон үчүн айтып атам мен, бүгүнкү күнгө чейинки диндер бүттү, ал эволюция жараксыз деп айтып атам да. Дагы айтам, бул кала берет, калып, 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 чырылда, канча чырылдаса деле калып калат. Анткени адамдын кени сөөгү жетилди. Азырчы баягы кара куш мээси ишке түштү. Бала деле чоңойгондо эне ата мындай жетилгенде аял ал, ата бол, эне бол дейт го. Анысы кандай? А мектепте кезде атасына сыйынган, атасынын сөзүн уккан, мына ошондой. Ошону айтып атам, эволюция бүттү. Мына дүйнөдө деле ошол болуп атат да. Анан ошондуктан эмнеге муну айтып атам дегенде, кыргыз элинин жан дүйнөсү ааламга жарактуу, жөнөкөй, карапайым болгондуктан, 1998-жылы Алай жергесинде бир Зульфия деген аялдын көзүнө Адам ата көрүнүп, кадимкидей эле бала өсүп жатса, чатырда жаткан экен, булакка булут түшүп калыптыр. Анан булут бул жерге түшпөш керек эле деп, мынтип башын көтөрсө, булут ак саргыл түстөгү адамга айланып, «Мен Адам атамын, 3 күндөн кийин саат 11де келем», – деп, көздөн кайым болуп, «Сен илим жазасың», – деп. Анан ошо азыркы күндө эмнеге кыргызга мынтип атат дегенде, кыргыз ааламдан келген өкүл, далилдери, дастандары, башка улутта анчалык дастан жок. Ааламдык маданияттар, мындай сыпаттар, жана кыздын кырк чачылуу, аксакалды үйдө өткөрүү, кичүүгө урмат деген сыпаттар жок, сыпаттар, салт эмес ал. Салтты дагы. Ал ошол калып калган да. Анан аалам менен байланышкандык азыр эч ким жок дебеш керек. Мисалы, түш көргөндө эле аалам менен байланышуу, түштүн да талабын аткарыш керек. Ошондуктан дин бүттү дегенди айтып атам да мен. Бүттү. Эгер динде жүрө берсе, адамзаттын аң сезими артта калып калган атат, тетиги арткы эволюцияга түшүп кеткен атат. Анан айтып атам, ошол кезде мына Кытайда деле ошо өнүкпөгөн жолду жаап атат, атайлап мамлекетке зыян келип атат да. Ал жерде бир карама каршылык болгон атат, ошо артта калып калган атат мисалга. А эң акыркы сыйы, анан мен ошол жерде айтып атам, мен Кытай теңирчи эмес да деп. Мына мен айтып атам, теңир деп сүйлөсөм эле теңирчи дейт. Теңирчи эмессизби демек? Мен теңирчимин, теңирчимин, Турсунбай аке. Мисалга айтсаңыз, сиздин ата энеңиз «Теңир колдосун, теңир жалгасын, теңгергөндү теңирим жалгаптыр» деген сөздү айтты беле? Жок. Айткан эмес. Сиздики кыргыз эмес мисалга. Сизге дин аалымы катары. Мисалга, кыргыз эндигиче айтылат, «Теңирим колдосун» деп айтылып келген. Агайга дагы сөз берейин. «Теңирим жалгасын» деген, «Тең көргөндү теңирим жалгаптыр» деген. Ошон үчүн сиз теңирчиликти, кыргызчылыкты жакшы түшүнбөгөндөн кийин мага жабышпаш керек. Лекцияңыз бүттү, мен да сүйлөйүн. Сизге суроо. Бул жалгыз чыгышыңыз керек экен да, бул лекцияны окуп берет сизге. Түшүндүңүз, мурунку эволюция менен Биринчиден. динди байланыштырган. Бул Баромет деген сайт жарыялаган, 6-жылы үйлөндү деп. Кийин мен сотко берем десем, кечирим сурашып туруп, анан кийинкисинде тактап жазабыз деп, журналисттер мойнуна алды. Соттошпой койдум мойнуна алгандан кийин. Ошондуктан бул болбогон нерсени журналисттер ойлоп чыккан. Билесиңер, азыр сенсация деген нерселер бар. Эми Арстан инимдин эмелери боюнча. Азыркы талкууга. Талкууга байланыштуу. Байланыштуу айтыңыз. Теңирчиликти басып өткөн бир эле кыргыз эли эмес, бүт талаада жашаган элдер басып өткөн теңирчиликти. Бирок ал теңирчилик башка эле. Кийин мына ошол эле кыргыздар тарыхты алып көрсөк, мен өзү тарыхчымын, кудайга шүгүр, артта калды деп атпайбы. Мен философия илимдеринин кандидатымын, тарых факультетин бүтүргөнмүн, бир эмес, эки жогорку билимим бар, окумуштуумун, 100гө жакын китептерим чыккан. Ошондуктан бул жерде мусулмандар артта калды деген сөз туура эмес. Анткени бир эле мен эмес, менен улуу адамдар бар, академиктер, профессорлор, баары деле динге келип, кудайга келип моюн сунуп атат. Даже могул Жак Ив Кусто, океанды изилдеген окумуштуу жана кошулган эки сууну, Гольфстрим агымды аныктагандан кийин мойнуна алды: эгерде мен Куранды мурда окуганымда, бул ачылышты мурда эле жасамак экенмин, бул Куранда бар экен, 1400 жыл мурда жазылган нерсе экен деп, мен эми аныктадым дейт улуу океанограф Жак Ив Кусто. Мындай окумуштуулар көп. Эми эмне дегеним, теңирчилик боюнча, ооба, теңирчиликти басып өткөнбүз тарыхта. Бирок кийин жалгыз кудай таануу келгенде биринчи Будда келген, буддизмге да өткөн биздин эл. Аны мага Ысык Атада тапса болот, таштарда Будданын статуялары бар, айкелдери бар. Анан кийин эрте христиандыкты кабыл алышкан, Ысык Көлдө калдыктар бар, азыр да казса чыгып атат. Бул эрте христиандык деп коет, несториандык. Анан кийин гана ислам дини келгенде ислам динин кабыл алышты. Болгондо да бизди эч ким кылыч менен уруп, өлтүрүп алдырган жок. Мындай элдер аз эле. Биз, казактар, уйгурлар, Малайзия, Индонезия өлкөлөр, Бруней өлкөлөр, булар тынчтык жол менен ислам динин кабыл алган. Ошондуктан бул жерде өз ыктыярыбыз менен алганбыз. Ошондо теңирчиликтен баш тартылган, теңирчиликтен исламга чейин баш тартышкан. Ошондуктан азыркы мына чыгып аткан Арсанга окшош инсандарга мен дайыма айтам да: ол теңирчиликке силер кандай байланышыңар бар? Алар ислам динин кабыл алып, мусулман болушкан. Ошон үчүн менин апам, атам да, кудайга шүгүр, кыргыз. Атам Баргы уруусунан, бешинчи атадан Алымбек Даткан менен кошулуп кетебиз биз. Апам болсо Черик, мына как раз өзү ат башыдан болот. Арстан ат башыдан, Чоң Ача Кайындыдан болот түбү. Бул жерде эми айтайын деп атам, бул жерде жана сөздөрдү токтотуш керек. Сен теңирчилик тааныбасаң, сен кыргыз эмессиң деп туруп. Жок, башыбыздан өткөн, мен тааныйм, башыбыздан өткөн нерсе ал. Но ата бабаларыбыз ислам динин кабыл алганда. Мындан тышкары, азыркы күндө эми жаңы долбоор чыгып атат. Мен таң калганым, азыр талкууда коомдук желелерде, Фейсбукта өзгөчө, эмнегедир теңирчилер бир эле мага эмес, Арсанга да каршы чыгып атат. Мен таң калдым, мен ойлоптум бири бирин колдойт деп. Жок, алар каршы чыгып атат. Сизди да дейт, мусулман катары сыйлабайбыз дейт, Арсан сыйлабайбыз дейт. Таң калдым, бул теңирчилер да бөлүнөт окшойт. Эми эле исламда агымдар бар. А эмне себептен, агай, ушул мусулман, теңирчи деп эле ар дайым сөз болуп келет да? Эмнеге теңирчи бир христиан динине каршы болбойт же бир башка? Анткени сөзсүз эле ушу эки Туура. бир эле ушул Кыргызстанда жашап туруп, баарыбыз кыргыз болуп, улутубуз бир болуп туруп эле эки айрым болот. Эң туура. Мына азыр динсиздикке чакырып атат Арстан, динден доор өткөн деп туруп. Ушул маселени СССР козгоп, жок болду. Чоң килейген держава Америка, титиреп коркуп турган держава, именно ушу СССР динсиздик жолго түшүп алган үчүн жеңди. Америка дайым эле президенти болобу, депутаты болобу, Библия колун коюп ант берет. СССРде болсо дин менен күрөшүп, мына эң чоң держава урады. Ошондо бул бизге сабак болуш керек да. Динден баш тартсаң, же мамлекетиң урайт, же болбосо мына Сибирде, түндүктө жана Россияда жашап аткан майда элдерге окшоп, алар да теңирчилик жана ошолорго сыйынып туруп, бүгүнкү күнү жок эле болуп калды. Кээ бирки элдер 100дөн, 200дөн эле калды саны. Алардан фамилияларды, аты жөнү да орусча. Ушул дини да жок алардын. Учурдан пайдаланып, Арслан агайга сурооңуз. бергим келип атат. Жок, ушул суроого жооп берип койсун агай. Сиз көбүнчө ушу башка динден дагы мусулман динине көбүрөөк басым жасап атканын байкайбыз да ошол эле эфирлериңизде. Эмне себептен андай пикирдесиз? Же чындап эле мусулман дини көп жеринен ошо теңирчиликке каршы келеби? Мен СНБдан дагы келишип суроо кылгам. Бул сиз теңирчи деп чыгып атасыз, мындай карама каршылык жаратпасын бул Кыргызстанда деп. Анан мен түшүндүрүп бергем. Анан ошондон кийин эми билимдүү балдар экен, ошол замат түшүнүп, бул боюнча кастингдерди өтүш керек экен, сабактарды өтүш керек экен деп кеткен. Мен эски теңирчиликти билбейт экенмин. Бул киши айтып атат, ал кезде деген бак касып койгон, анан итке берген, кушка берген деп. Ал теңирчиликти мен билбейт экенмин. Азыр мындай болуп атат: мына Ленин доору бүттү, социализм доору. Анан мисалга ошол дин келген, ислам дини келген кезде. Керек болсо, техника болбогон. Азыр техника да бир бүттү дагы, азыр теңирчилик деген өзү доор башталып атат, бир башкача жаңы доор. Ал эмне дегенде, адамдын кени сөөгү жетилгендиктен, акыл эси жетилгендиктен, могу теңирдин, кудайдын, ааламдын ролун аткарып, ошол сыпатта жашаш керек, ааламдык сыпатта жашаш керек деген болуп атат да. Анан ошол кезде эмне кылыш керек дегенде, адам өзүн биринчи жоопкер сезиш керек. Алла муну кылып койду, анан шайтан азгырып койду дебей, мен ааламдан келгем, мени адам кылып, жердин кудайы ким? Жердин кудайы адам. Адам жоопкер, курса дагы, бузса дагы адам өзү ошол. Анан адам өзүн жоопкер сезип, өзүн ак сезип, ошо ааламдагы, мисалы, кудай кечиримдүү да, кечиримдүү дей бербей, өзүң кечиримдүү бол. Кудай мээримдүү дей бербей, өзүң мээримдүү бол. Кудай адамзатты бириктир деп атат мисалга. Мына ошол үчүн анан динден чыкпаса, эски психологияда жүрүп атат дагы. Анан азыр духу бийик адам гана ааламдын ордун аткарат, а сыйынып сурана берген адам ааламдын, арбайдын, периштенин ролун аткара албайт. Ошон үчүн Демек, динден чык деп кудайдан, атат. сиздин оюңуз боюнча, кудайдан эч нерсени сурап кереги жок? Кереги жок. Ал адамдын азыр, анткени гени жетилди. 2000-жылдан баштап жанагы алтын доор келди, эски доор бүттү деп. Эми арыган дүйнөдө деле ошол болуп атат, бул Кыргызстанда эле эмес да. Анан эң коркунучтуу жери мындай болуп атат: эгер азир динден, эски пендечиликтен, жанагы, мисалы, көп аялдуулук деле аң сезими кетип калып атат да. Мисалы, бирөө менен ажырашыш дегенде канча аң сезими кетет, канча нерви. Мисалы, бул киши деле жамандашты, өйдөлдөй жанагы прессага чейин чыкты. Ошондо канча нерви кетти мисалга. Ал үчүн адам келген эмес да. Адам бул жерде бир улуулукка үндөө үчүн. Бул кишинин азыр мына жашы 60тан өттү. Тетирсинче мен алып барып, тиги мумуяга алып барып камап коем дебей, бул кишилерден биз улуулукту күтүшүбүз керек эле. Эгер бул киши динде болбосо, андай майдага түшпөйт эле. Мына мен кыргыздын ушул ааламдан берилгенин бир адам аркылуу берилет экен, эми айтып чыгыш керек экен. Эми ал жагы ошентип, эми мен кыргыз үчүн күйүп атам, мен келечеги үчүн күйүп атам. Азыр эгер кыргыз ошо ааламдык сыпатка өтсө, кыргыз адамзатты ааламдык түшүнүккө өткөрүүчү кыргыз деп атат. Эмнеге дегенде, ааламдан ошол үчүн буйрулуп келген. Кыргыз кул эмес, кыргыз улут да эмес, улуу күч. Ошон үчүн кыргыз теңирчи депчи. Эмнеге дегенде, теңирдей сыпаты кыргызда бар. Өзү элечи мындай майдаланбайт, майдага түшпөйт, пендечиликке түшпөйт, жамандашпайт, ажырашпайт. Мисалга да көрдүңүз, теңирдин сыпаты кыргыздын өзүндө болуп атат, улуу сыпат. Анан ошон үчүн айтып атабыз да: кыргыз, кокуй, сен кул эмессиң, сен соттолбошуң керек, сен мигрант болбошуң керек, сен улуулукка калыптанып туруп, сен улуттарды улуулукка өткөрчү мезгилиң келди, эми мезгилиң келди. Мурун эптеп жашап келгенсиз. Ошон үчүн кыргыз эли жоюлган эмес, жок болуп кеткен эмес, өлүп да кеткен эмес, өсүп да кеткен эмес, бир ордунда турган. Анан бул лекциянын баарын агай толук түшүнгөн жок, ошон үчүн карама каршылык болуп атат деп атат. Агай, анда эмнеге сиз ушул мечиттерди салдырып жүргөн да убагыңыз болду эле, жетим жесирлерге каралашкан учурларыңыз, социалдык тармактарда дагы көп адамдар билет экен ушу мечит салдырып жүргөн кезиңизди дагычы. Ал Демек, кандайдыр бир жүрөгүңүздүн түпкүрүндө кудай жашабаса, анда эмнеге мечиттерди салдырып? Ал ошол 1999-жылы салдырган мечитти өз айылыма салдырганыма эч өкүнбөйм. Ошол кезде азыркыга чейин ошол дин өкүлдөрү бир маалымат берип өстүрсө, эми ошол эле мечитте ушул улуулук эле сүйлөнүп кала берет. Барып помещение курулду, мен ага өкүнбөйм. Жетим жесирге жардам бергеним, азыр да жардам берем, азыр дагы ушул улут үчүн, азыр да адамзат үчүн, азыр да табият үчүн кирип. Себеби адам кудайдын ордун адам аткарыш керек. Алла берчи деп отурбаш керек, алладан ыйман сурабаш керек, адам ыймандуу кылыш керек. Мына жаман катын кайдан жаралат мисалга? Мына жаман кыз кезинде баары жакшы, жаман катын кайдан чыкты? Ошо чөйрөдөн бузулуп чыкты. Аны алла жаратып Бирок сиз койгон жок. билесиз да, мечиттин ичинде ал жердин негизги вазыйпасы беш маал намаз окуу экенинчи. Демек, сиздин Кийин өзгөрөт, кийин өзгөрөт. Намаз окулуп атат да. Окулуп атат, а кийин өзгөрөт. Анан эми беш убакыт намаз деле бул калчу нерсе, барып барып мисалга калат. Агайга сөз бересизби? Агайга сөз берейин ошол жерде. Кандай ойдосуз, агай, чындап эле баягы сиз ушул дин аалымы болуп, ошол жерде жүргөндөн кийин сиз тенденцияны байкап жүрөсүз ар дайым. Бул өсүштөбү же чындап эле Арстан агай айткандай? Мына биз алыска барбай эле, ушу биз менен кошо коңшу жашаган элдердин тарыхын алып көрөлү. Канчасы жок болду. Алардын себебин карап көрсөң, аларда бириктире турган дин жок эле. Теңирчиликтен ошон үчүн баш тартышкан булар. А эгерде ислам динин кабыл алып, бир Аллахка баш ийип, биримдикти. Жогорку деңгээлге көтөрүп, мына биз Алла Тааланын астында пендебиз, бизди ислам дини бириктирди деп жашаган элдер баары. Кудайга шүкүр, мамлекеттер бар: казак, кыргыз, өзбек, тажик, бизге коңшу райондордон немелер, түркмендер, Татарстан, Башкортостан, Дагестан, Чеченстан, Ингушетия, бүт баары. Эгерде алла ислам динин кармабаганда, бүгүнкүдөй жок болот эле. Ошон үчүн кыргыздарды сактап калган ислам дини. Канча бул жерде талашпайлы, эгерде биз теңирчи болуп калганда, бизди жок кылмак. Аты жөнүбүз да бүгүн Арстан, бүгүн Арстан эмес деп калышы мүмкүн. Бир өмүрүмдү сайып коюп, мажахедтер менен, талибандар менен сүйлөштүм. Кудайга шүкүр, Кыргызстанга тынчтык келди. Туткундагы генерал Шамкеев баш болуп туруп, кыргыз жоокерлерди бошоттум, япондорду бошоттум. Бул жерде мен айтып атпаймынбы, бул жерде эгер мекенчил болсом, барбайт элем, мен да жатат элем үйдө, башка бирөө кылып келсин деп туруп. Агай баягы эфирдин башталышында айтпадыбы, мен эфирде айтканда, ал жерде жанагындай мусулмандарга кирип аткан ар кандай агымдар боюнча оюм ошондой эле депчи. Чындап эле сиз ушул ойго кошуласызбы? Агымдар бузуп атабы баягы мусулман, таза мусулман динин? Чындап эле агымдар ар кандай ойду пайда кылып атабы? Биз билебиз, что бир эле мусулманчылыкты эмес, христиандарды бөлгөндө бар. Анткени эскиден, Юлий Цезарьден калган эреже бар: башка элдерди башкарыш үчүн аларды бөлүп жарып башкар дейт да. Бөлүнгөн элди башкарыш оңой. Ошон үчүн түндү түштүккө биз каршы чыгабыз, ошон үчүн улууга бөлүнгөнгө каршы чыгабыз. Анткени бизди бөлүп бөлүп кыргыз элинин душмандары башкарат деп туруп. Мына, пайгамбарыбыз Мухаммад алейхисалам көз жумадан алдын суроо беришкенде айтышкан: мен өлгөндөн кийин мына христиан дини 73кө бөлүнгөндөн кийин, жөөттөр 63кө бөлүнгөндөн кийин, мусулмандар да 61ге бөлүнөт деп айткан. Айткандай бөлүндү. Пайгамбар мезгилинде баары бир эле. Бул кимге керек? Ошол дин душмандарына керек. Бөлүп коюп башкарыш оңой да. Бүгүнкү мына бири бирин мушташтырып коюп атпайбы, согуштуруп коюп атпайбы. Мына азыр Арстан Сирияны айтып кетти. Сирия өзү урушту баштаган жок да, Америка менен Батыш Европа урушту баштады, бири бирине мусулмандар кагыштырып коюп. Йеменде да мына шиит, суннит кылып мушташтырып койду. Эми мындай айтсак, мындай мисалдар көп. Ошол эле Ооганстан тынчыбаган эч качан. Биздин башыбызда да эки мынандай кандуу окуя өттү Кыргызстанда. Турсунбай агай, буга чейин дагы, мисалы, Арстан агай көптөгөн эфирлеринде чындап эле өзүнүн оюн, пикирин ачык түрдө айтып келген да. Чындап эле мусулмандар туура эмес жасап аткан жерлерин, туура эмес баягы жагдайларды дегендей. Бирок эмнегедир бул ирет сиздин өзүңүздүн жеке үй бүлөлүк баягы шартыңызга байланыштуу сөздөр айтылганда гана сиз ошо реакция кылып, ушундай коомчулукка чыктыңыз. Мунун себеби эмнеде? Чындап эле өзүңүздүн жеке турмушуңуз баардыгынан баягы бийик Жок, мен мурда жалпы айтчу элем. Анткени мен азыркы учуру дагы булар толук түшүнбөй атам өзү айткандай. Анткени Гүлзат Алиева бирдекени айтат, дагы башка теңизчи башканы айтат, Арстан болсо мына өзүнүн схемасы менен чыгып атат. Буларда өзүндө мындай бир ой жок окшойт деп калып атам да. Анан кийин Ич ара бөлүнөт деп ойлойсузбу? Арстанды, мисалы, мен мурда мындай сезбечү элем ислам динине каршы чыкканын. Өзүңүз айткандай, мына мечит салып жүрүптүр азамат, бул жагынан жетимдерге жардам берип жүрүптүр. Баары бул туура иштер. Бирок жанагындай мусулмандарга чабуул жасаганда, биздин алымдарыбызды, Чубак ажы, Абдышүкүр ажыны, башкаларды жаманаттуу кылып атканда, ислам динине, Аллахка акарат келтирип атканда, Арстандын фамилиясын уккан жок элем. Ал жерде Гүлзат Алиева бар эле жана фейкти теңизчилерге отурат Фейсбукта, бир адам 10-15 фейкти ачып, ошолор эле. Ошолорду мен, мисалы, депутат катарында 2014-жылы баарын скриншот кылып туруп, ГКНБнын төрагасына, азыр качып жүрөт го Табалдиев Беркут бирдеке деген, ошого жөнөткөн элем. Мына бул диний экстремизм, бул диндерди мушташтырып атат деп туруп, согуштуруп атат, тынчтыкты жок кылышат булар, согушка алып келет деп жазсам, эми ГКНБ эмнегедир көңүл бурбай, кылмыш аракет жок экен деп жооп берди мага. Бирок ошондо Арстандын, мисалы, ошол кезде бирдеме макаласы жок эле каршы. Негизинен бул Гүлзат Алиева жана ошол астында иштеп аткан балдары ошондой эле. Азыр болсо билбейм, азыр Арстанды угуп турсам, мунун окуусу башка болуп атат, берки теңизчилердики башка болуп атат. Мен түшүнбөй атам буларды азыр. Мен мусулмандарга каршы чыкканымдын себептерин айтып берейин. Булар мынтте: мугалимдер дейт, эгер ошо мусулманча кийинип келген кызды мектепке кирбесе, биз жаназа окубай коебуз дейт. Анан мен айтып берейин: жан көргө барбайт, адам өлбөйт, жан асманга учуп кетет, мына жети катар дүйнөгө кетет, арбак. Анан жаназа окубай коем деген ал туура эмес. Жан асманга кетти, 2 күн кыргыз кошок айтып, өкүрүп, жаназа кылып койду. Ал сөөктү таза жерге алып барып же керек болсо жаназасы жок эле көмүп келген кыргыз, мусулман дини келгиче деле. Анан аны антип. Кыргызды баспасын, мен жаназа окубай коем деп. Анан башка бир динге кирип кетсе, жер бербей коем деп кордоп кирди. Жердин ээси эми мусулман эмес мисалга. Анан ошондо мына Нарматов айтты: «Манасын айттырып койсун анда кыргыздар», — депчи. Манасты өлгөндө айттырбайт эч качан, салтанаттуу жерде айттырат. Мына мен ушуларды айтып бердим ошондо. Анан эми мунун чындыгы ошол да, чын эле жан асман кучуп кетсе, ал арбак, кыргызда айтат: «Арбак колдосун, кудай арбак колдосун, кудай арбакка койдум, кудай арбак жазаласын», — дейт. Ал ааламга кеткенде адамдан күчтүү болот ал. Анан ал жаназа окубай коем дегени туура эмес. Андан кийин айтып чыктым, нике кыйбай коебуз деп чыкты да. Нике деген бул жөн эле бир ант алуу. Ошо молдого, жанагы кичине сакалы өскөн жаш балага кыйгыча, эне атасы ошол антка күбө болуп койсо, ошо туп туура болот. Анткени эне атасы курсакта кезде кудалап койгон, керек болсо курсакта кезде тагдырын чечип койгон. Кийин балалуу болсо дагы, өйдөлдөй турмушту көрсө да, эне ата күбө. Ал жөн эле бир эки баланы жанагы «будьте свидетелями» дейт го, жанагы «будьте свидетелями» дейт го орустар деле. Анысы кандай деле, бул жерде бир ант эле алуу. Ошондуктан ошол балага кыйдыргыча эне ата эле күбө болуп койсун деп айттым, анткени булар ошону аябай түртүп атпайбы. Андан кийин айтып атат: «Биз куран окубай коебуз», — дейт. Мына курандын А дин жагынан далилдериңиз барбы? Ушу жана жаназаны айтып атпайсызбы, жаназа эч кандай бул орду жок депчи. Орду жок, анткени жан асманга чыгып кетип атат да. Мына кудай, мына кыргызча куран түшкөн ааламда, муну да көрсөтүп коеюн. Мына кудай, куран, бул кудайды эле мактоо, башка эчтеке эмес. Кудай теңир бул ааламды, адамзатты, табиятты башкаруучу улуу күч. Мына мен кыргызча куран окуп атам ушул жерде. Жоктон бар кылуучу, жан алып жан салуучу, жан дүйнөнү өстүрүүчү, адамды өлтүрүүчү, кечиримдүү, кереметтүү, колдоочу, коргоочу, эки көзгө көрүнбөгөн көк мейкин сөлөкөт, чексиз кудурет. Омин деп туруп эле, анан ушул жерде жаны асманга кеткен, денеси өлгөн, баланча кызы баланчага багыштадык. Дене досу өлдү, экиге бөлүш керек: жан дос, дене дос деген. Жаткан жери жайлуу, топурагы торпок болсун, жанына жаратканым жерде кетирген кемчилиги болсо, Демек, орун берсин, омин. Теңирчиликте дагы куран окулат кадимкидей. Мисалга, теңирчиликте деги эле кыргыз куран окуйт, ишарат кылат. Анан ушул жерлерден анан келип алып, өздөрүнө такап эле кудай болуп атпайбы. Нике кыйбай коебуз, жаназа окубай коебуз, куран окубай коебуз деп элечи. Ага. Арсен ага, омин деген эмне эмне анда? Ислам динине каршычыл омин деген эмне эмнеси? Омин деп жазып да коесуңар, айтып атасыз да. Куранга ишенип арабча да. Намазга ишенбей коюш мүмкүнбү, эки башка жолдобу? Иә. Ушуну бир түшүндүрүп берип кетсеңиз. Мына куран окулат деп атат Арсен агай. Куран окулат, сиз көрүп Кыргызча эле. атасыз экен. Мухаммед Алланы баян деп башты оорутпай эле, мына кыргызча эле так берилет. Кудай деген эмне экен? Өткөн адамга куран окулат экен, бирок намазга ишенбейбиз дейт теңирчиликте. Бул кандай болуп калат? Эки башка. Шейх Чубак ажы жооп берген эле: «Ушундай эле кыргызча айтам десеңер, анда кайсы обонго саласыңар?» — деп. Курандын 24төн ашык кыраты бар, ошо кыраты менен окулат куран. Анан омин деген сөздү кошуп алганда, өзү арабча сөздү кошуп алышыптыр. Биякта эми мейли, араштырышып мындай окуп атышыптыр. Бирок айтыш керек, бул куран берилгенден кийин Алла Таала айтат: «Силер жаңы коомсуңар, силер христиандар, жөөттөрдөн айырмаңар бар, анткени алар мен берген китепке баш ийбей койду», — деп. Ошондуктан жаңы ислам коому түзүлгөн. Кудайга шүгүр, биз туура жолдобуз деп эсептейбиз өзүбүздү. Мына көптөр христиандардан, жөөттөрдөн ислам динине өтүп атпайбы. Ошол жерде өкүнүчтүү болуп атпайбы, башка динден өтүп атса, өзүнүн кыргыздан мына башка агымга кетип калгандары. Эми куран түшүрүлгөндөн кийин биз баш ийишибиз керек, анткени Алла Тааланын пендесинин биз кулдары болобуз. Анан нике кыйылганда да Алланын ысымы менен үй бүлө түзүлүп атат. Түзүлгөндө да Алла Таала айткан: «Эң жек көргөнүм бул ажырашуу», — дейт, «ажырашпагыла», — дейт. Бирок жанагындай турмушта кыстап калса, аны биздин аалымдар да айтып атат, анда аргасыз, албетте, үй бүлө ажырашат. Бирок ажырашпагыла деп Алла Таала чакырып кеткен: «Эң жаман көргөн нерсем ажырашуу», — деп. Экинчиден, коюлганда, мүрзөгө коюлганда да биз жаназаны окуганыбыз себеби мына акыркы сапарга узатып атабыз. Экинчиден болсо, бул мусулманды билип билбей жасаган чоң кичине күнөөлөрүн кечирип, кабыл ал деп Алла Тааладан суранып атабыз. Анан периште, эки периште кабырда, мүрзөдө аны суракка алат. Сурактары жеңилдик болсун деп биз суранабыз. Анан элден сурайбыз: карызы барбы, жокпу мунун деп туруп. Карызы бар болсо, төлөп коюш керек, анткени карызы бар адам эң оор суракка учурайт. Ошон үчүн карызы жок болуп кетиш керек. Ошон үчүн балдары, агалары, инилери мойнуна алат карызды. Ошондон кийин эми жана Арсан айтып кетип атпайбы мүрзөлөр боюнча. Эми мына мен кечээ жакында эле Курман айт күнү байбичем мүрзөсүнө барып келдим. Таң калганым, аякта христиандар да коюлган, орустар, немистер да коюлган, лютерандар, корейстер да коюлган, мусулмандар да коюлган. Бул жерде эме жер талаш керек эмес, анткени өлгөн адамдар талашпайт жерде, биз тирүүлөр талашабыз. Жер бербей коебуз деген, анан кыргыздын Эми жерде кайнатып атат да. Айылда ошондой экен да. Шаарда болсо, шаарда мына мисалы жерди тыгыздыктан, жер жетишпегенден баары бир коюлуп атат. Айылда эми ошондой пикир бар экен, эми мындай урматташ керек алардын Аны пикирин. Деле ошо бир пикирге өтүшүңөр керек да. Жер бербей коебуз дебеш керек, жаназа окубай коебуз дебеш керек, милдет. Жок, баары эгерде башына. Мусулман болбосо, жаназа окулбайт да. Жаназа мусулмандар окулат да. Мына сиз айтып атасыз, биз өзүбүзчө кое беребиз деп атасыңар. Өзүңөрчө кое бергиле. Кое. Бирок мусулман болсо, Анан мусулман болбосо, куран окулбайт да. Милдет кылып атпайсыңарбы? Анткени христиан өзүнүн эрежеси бар. Асманга чыгып кеткен, ал окууга деле керек эмес. Мына кыргызда айтат: нике кайып дейт, өлүм кайып. Ай, ааламдан буйрулган нике ал баары бир болот. Ал молдо келип дем салбаса деле, ал баары бир болчу нерсе. Адалдаштырыш керек да. Буйрулган нерсе. Асан, адалдаштырыш керек. Үй бүлөнү да адалдаштырыш керек. Анан эми ошо Жашоону да. Мусулмандын эле адал өтөбү же ата эненин деле батасы өтөбү? Мисалга, мына улуу энергиялуу эне баланын жүрөгүн көтөрөт, ал айыгат, бул гарантия бар, анткени ал улуу энергиялуу бир касиетти, көрдүңүзбү? А көчөдө жүрүп, 2 жыл арак ичип, анан 2 жылдан бери сакай болуп койгон баланын энергиясы өтпөйт деп атам, анткени ал деген улуулукту билбейт, ал арбак жок деп атпайбы. Булар айтып атат арбак жок депчи. Кыргыз антип жашабайт да. Мен арбак жок деп жашабайм. Мына китептерди ошон үчүн көтөрө келдим. Рухтар менен сырдашуу дегенде Манас атадан байланыш берилип атат бүгүнкү күндө. Анан жок десе, анан ошол жерде карама каршылык болуп атат да. Арслан, сен бул китептериңен кеч калыпсың, кеч калыпсың. Мен ошо депутат болгон 95 жыл Рысбек Качкеев деген кеминден депутат бар эле, агабыз. Түнү менен кабинетинде свет жанып турат эле. Эмне кылат десем, кийин китебин көрбөдүкпү, арбактар менен сүйлөшөм деп туруп. Эми бул ислам дининде, башка христиан дининде, жооп дининде бул каршы чыгат Жок. буга. Эми арбак жокпу? Арбактар өздөрүнүн жашоосу бар алар. Мына схеманы көрсөтүп коесуңар, адам бул дүйнөмөн коштошкондон кийин ал кабырда жатат. Көргө. Сурак күнгө чейин. Сурак күнү тирилет баардыгы. Сурак көрдө жүрөбү? Ооба. Оозуна топурак кирсе, чирип кетсе. Адамдын жашоосу Мына биринчиден көрдүңүзбү? Анан ушул жан киргенден баштап. Улуу түшүнүктөгү адам башка, анан майда түшүнүктөгү башка. Жок, Мен жок, азыр жок, динге кантип кирем, мисалга, ушул түшүнүктө болсо? Жок, арбактар жашайт дегенде туура эмес да азыр. Арбак бар. Кана, көрсөтчү мага Мына арбакты. Боз дух, духом возит. Мына орустар деле айтат, есть высшие силы дейт. Мына, а сиздин жаныңыз Орустар эмес, христиандар айтпайт аны. О, может, атеисттер айткан, атеисттер да айтпайт аны. Билбейм, каяктан таап атасыңар бул сөздү. Өзү негизинен Анан ушул жерде адамдын жашоосу бир нече тепкичке Мына бөлүнөт. Анан тирүүгөсүндө мына Өлгөндөн кийин акырет күндү күтөт. Акырет күнү баары тургузулат. Бири тозокко, бири бейишке кетет. Аны силер тааныйсыңар, тааныбайсыңар, билбейм, но бейиш менен тозокко бөлүнөт. Көрдө тозок да жок, бейиш да жок. Тозок жашоо ушул жерде. Акырет күнү кетет тозок менен бейишке. Жашоо ушул жерде. Мына өмүр бою. Ушул жашоону сиз тозок деп билет экенсиз. Тозок деп билем. Мисалга, жан дүйнөсү жардуу адам тозокко түшүп алат. Бул азыр Арыстанчы эмнени айтып атат? Мусулмандардын пайгамбарыбыз Мухаммад алейхисаламдын хадисин айтып атат. Ал айткан эле: бул жашоо мусулмандар үчүн тозок, түрмө. Бейнамаз, динде жокторго жаннат, бейиш деген бул жакта. А бизге акырет күнү бейиште чыныгы маанайда жашоо болот деп туруп пайгамбарыбыз айтып, ошол сөздү азыр айтып атат. Мен билбейм, ислам динине каршы чыгып атасың да. Айткан сөздөрүңүз баары ислам динине туура келип атпайбы? Айтасыз, кээ бирлер айтып атат, сиз Куранды эле майдалап туруп кыргызча берип атасыз дейт. Жок, эмне үчүн анда мусулмандар жаман көрүп, ислам динине каршы чыгасыз? Кудайдан түшкөндү берип атабыз да биз мисалга. Ушул сөздү пайгамбарыбыз айткан. Бул жашоо мусулмандар үчүн тозок деген. Курандан аласызбы? Жок, мен окубайм, көрбөйм. Мен ошо сүйлөгөнүмдү айтат да. Ошо кээ бирлер ачпа дейт да. Мен ачып да көрбөйм, анткени мага кереги жок, ал өткөн чак деп түшүнөм. Анда мага түшүндүрүп берчи, мына ушул эфирден сурайынчы. Гүлзат Алиеваны билсеңерби же башкасыңарбы? Мен эч түшүнбөйм. Анын окуусу башка, анын айткандары башка. Сеники башка болуп атат. Мен түшүнбөй атам. Мен мынтип айтып берейин. Теңирчиликте чындап эле бөлүнөбү ич ара, ошону жөнүндө? Эми башкалар булар мындай деп атат да. Теңир деп сүйлөп койгон кишини эле теңирчи деп түшүнүп атат да. Теңир Сөз деп. атпайбы өздөрүн? Анан мен мисалы эми Теңир колдосун деген сөз бар. Теңир деген сөздүн да өзүнүн энергиясы бар. Мына ак менен караны берет, жаман менен жакшыны берет. Тең деп атпайбы? Асман менен жерди, аял менен эрди. Анан Алла деген элеге таң калып калып атам да. Алла кандай Алла, анан талла. Талла поле бир мен значение бериш керек да мисалга. Алла Таала деген сөздү айтып атасыз. Эми Алла анан эмне деп айтсам эле, түшүндүрө албай атпайбы. Алла кайда өзү, Турсунбай аке? Анан Теңирчиликти айтайын. Алла асманда. Асманда. Ал такта отурабы? Такта. Тактаны периштелер кармап турат. А, кармап турат. Ооба. Эми мен айтып берейин ушул жерде. Ал материя да, бир ким, араб Жок, кишиби? Материя эмес. Э. Материя эмес. Ал биздин көзгө көрбөйт. Аны бактылуу адамдар бейиште, бейиштин фирдаусунда, ушу жогорку бейиштин тепкичтеринде ушу Алла Таала жүзүн көрсөтөт. Ошону баарыбыз биз эңсейбиз. Мына. Кана, ошо жүзүн, Аллахтын жүзүн көрөлү деп. Биринчи ааламды таанып алыш керек. Ал аалам деген эмне, Аллах деген эмне деп түшүнүп алыш керек. Мисалга, тозок, бейиш десе, буларга Кудай мынтип алдап койгон да ал кезде балага: «Момпос үйдө берем, бар, чуркап келчи», — дегендей, көрдө бейиште моундай жашоо бар деп алдап койгон. Көрдө могу көрүнө жашоо коштуруп, казан кайнап турат, от күйүп турат, анан мындай көпүрө бар деп койгон. Жок, көрдө эчтеке жок. Көрдө болсо, анда Индияда деле мусулмандар бар, аны өрттөй үйүп атпайбы Көрдү мисалга. Мусулмандар айткан жок да. Сен жана жакшы сүйлөп келип атып, кайра ислам динине каршы чыгып атасың. Жок, ислам эмнени айтып атат? Көрдө бар деп ошону айтканбы? Эч ким айткан жок аны. Жок, сиз айтып атпайсызбы? Көрдө бейиш, тозок деген жок. Акырет күнү бөлүнөт, адамдар тирилет. Күнөөсү жоктор бейишке кетет, күнөөсү барлар тозокко кетет. А көрдө бейиш, тозок бар деп эч ким айткан жок мусулманчылыкта. Ошо көрдөн тирилип турабы? Көрдө акырет күнү баарыбыз тирилебиз. Сен да тирилесиң, мен да тирилем, балдарыбыз да тирилет, ата балабыз тирилет. Кайсы окумушту ишенет? Жок, азыр аруактар ишенгиле деп атпайсың, тирилет алар. Жок болсочу, мисалы, Жок, кантип? Материя жөнүндө, дене жөнүндө айтып атасың. Анан Мен рух жөнүндө айтып атам. Анан эми Кудай өзүчү, Алла өзү, бул материя эмес, асманда периштелер кармап Материя турбайбы. эмес, анан эч ким материя деген жок. Энергия, энергия. Ал араб да киши эмес, арабча. Демек, сиздин оюңуз боюнча Кудай жок нерсе, жок эле. Кудай бир сөз менен жок деп айтасыз. Могу, мисалы, могу үйдүн ээси бар, эме деп коет, мисалы, энелер. Ал материя эмес да, ал энергия. Мазардын ээси бар, ал материя эмес да, энергия. Анысы кандай дагы, аалам, ошо Алла, сегизинчи дүйнөнүн ээси, ада бир энергия. Анан азыр мезгили келгендиктен, анан жерге түшүп туруп, бул акем айткандай, адам менен арбай тирилип туруп, биригип, энергия биригип, анан адам ошол улуу түшүнүккө өтүп, анан ааламдагы түшүнүк менен жашап калган атат. Ошон үчүн анан өлбөстүк болуп атат. Өткөн жумада ушул күндүн темасы болду. Сиз экөөңүздөр музейдин алдына барып жолугушуңуздар да. Ал жерге чакырыкты биринчи ким таштады жана музейдин алдындагы жолугушуу эмне менен бүттү? Мен бир сөз кошумча кылып коеюн. Арса, сен азыр эле ислам дини жөнүндө жакшы сүйлөп атып, азыр каршы чыгып кеттиң кайра. Мен азыр сенин сөзүңдү түшүнсөм, сен эмне эле айтып атасың да, жана теория большого взрыва. Чоң жарылуу болгон, планеталар пайда болгон, анан энергия, сгусток энергии пайда болгон, ошо энергияден баарыбыз пайда болгонбуз деп атасың да. Бул уже диний эмес, теңирчилик эмес бул. Бул атеизм уже кетип атат бул жакта. Ошон үчүн мен айтып атпаймынбы, баш аламандык кылбай, бир багытта кетсек баарыбыз. Өзүң кыргыз элинин ынтымагы жөнүндө айтып атасың. А келгиле, биз менен чогуу болгула. Силер азыр элесиңер да, кечээ эле мурда жок элеңер да силер СССР мезгилинде. СССР мезгилинде традициялык, салттуу дин православие жана ислам эле. Даже могу баптисттерге уруксат жок эле. А силер кечээ жакында эле пайда болуп туруп, каршы чыгып атпайсыңарбы? Ал мына сөзүңө түшүнүп атсам, бир исламды колдойсуң, бир исламга каршы чыгасың, болбойт да андай. Сен азыр айткан сөздөрдүн баары бул теория большого взрыва деп коет илимде. Бул сгусток энергии деп коет аны. Анда окугам мен өзүм окумуштук каттан. Ал таптакыр башка нерсе ал. Эми сурооңузга жооп. Музей тууралуу. Ооба. Эми ал экинчи сөз эле. Мен биринчи сүйлөшкөндө, анткени Арстан өзүн Кудай деп жарыялады. Айттым, адамдардан Кудай чыкпайт, аны любой адам айтат. Биз Кудайга баш ийишибиз керек. Адамдан чыккан кантип Кудай чыгат? Эч качан адамдан Кудай чыккан жок. Чыкса, пайгамбар чыккан, өзү жана жакшы айтып кетти. Акыркы пайгамбар Мухаммад алейхиссалам деп. Бул да туура айтты. Кел, ушул суроону талкуу кылалы. Кудай, мен кантип Кудай экенин айтып Жок, мен жооп берейин. Ооба. Анан кийин мен айттым: «Келчи. Сен Кудай, мен Аллах кулу катарында жолугалы», — деп туруп. А экинчи маселе, бул уже тамаша иретинде айткан. Баарына тарых музейге тапшырып салам, анткени силер тарыхый калдыксыңар. Мурда жок элеңер. Азыр мумиялар тирилтти, ордуңар музейде деп айттым. Но өкүнүчтүү, музей жабык экен, реконструкция. Азыр мен кат даярдап жөнөттүм. Эгерде мүмкүн болсо, ошо теңирчилик доорду да бир көрсөтүп койсок, адамдар билет алып кирип көрсүн. А теңирчилик бул тарыхый нерсе экен, башыбыз өткөн нерсе экен, азыр жок экен деп туруп. Демек, Арстан агайга тааныштыруу иретинде барган турбайсызбы, э? Көпчүлүгү бирок ошо Жок, коюп коет экен деген сыяктуу. Не, коюп койсоң, коюп коет элем эгерде турса. Мен аякта ойлодум да, эми тарых музейинде иштегендер ачык болсо, киргизип, мына теңирчилер бар бекен, булар тарыхый калдыктар дедим. Буларды ушул жерде болуш керек. Бир бурч бересиңерби, тургузуп койгон деп суранайын деп аткан элем бул жакта. Ну, жабык экен музей. Урматтуу көрүүчүлөр, биздин убакыттын тардыгына байланыштуу ушул элдик талкуу программасына бөлүнгөн убакыт соңуна келип жетти. Өткөн жумада ушул коомчулукка кызуу талкууга жем таштаган ушу эки мырзанын талашы болду. Ал жерде Арстан Алай. Биздин Кыргызстандын менчик телеканалдардын бирине чыгып, ошо Турсунбай Бакир уулунун жеке турмушу туурасында, ал көп аялдуулук туурасында айткан сөзү ошо экинчи чакырылыштын депутаты, туңгуч акыйкатчы, Эрк партиясынын төрагасы Турсунбай Бакир уулун өзүнүн позициясын, оюн ачык билдирүүгө чакырган болчу. Бүгүн биз элдик талкууда мына ошол эки мырзанын ортосундагы пикир келишпестикти ачыкка айтып чыгууга аракет жасадык, алардын оюн дагы ачыктап бердик. Кайрадан көрүшкөнчө аман туруңуздар. Элдик медиа, баарына сөз беребиз.